Урматтуу айылдаштар, урматтуу туугандар! Мынакей, өзүңүздөр билгендей, улуу Жеңиштин 80 жылдыгын майрамдар алдында турабыз. Почти майрамдап баштадык. Мына ушул чоң демилгени колдоп, ушул кичинекей биздин Ак Булактагы Алыкул Осмон орто мектебине, аталарыбызга эстелик койгон ушул жалпы мектептин жетекчиси Кубаныч агай, жалпы жамаатыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу замандаштар, ушул улуу Жеңишке кыргыз элинен 360 миңден ашык жоокерлер аттанып, ошонун катарында ар бирибиздин үй бүлөбүздөн сөзсүз аталарыбыз катышкан. Мына биздин Сыдыковдордун үй бүлөсүнөн үчөө катышкан. Мына бул жерде азыр тизмеде бирөөсү кирбей калыптыр. Сыдыков Төрөбай деген согушка барып келбей калган. Келген ал эми биздин Абдикарим жана Казыбек деген өзүм чоң атам согуштан кайтпай калган. Ар бир кыргызстандыктын согушка, Жеңишке үлүшү бар. Мына азыр мына бул жерде Төлтагай жөнүндө дагы небереси айтып өттү. Максутов Төлтагай бизди окуткан. Ошол окуткандардын арасында мына аксакалдарыбыздын Мусакул агай турат, калган жалпы Кубаныч агай, Камал агай, Шамил агай, класс жетекчибиз, ушул жерде баардыгы отурасыздар. Барпа агай баш болуп, мына атам да ушул жерде көп жыл педагогикалык эмгектенген, мугалим болуп эмгектенген. Урматтуу замандаштар, мен эсимде, ушул мектепти биз 86-жылы бүткөнбүз. Мына бир жылдан кийин, кудай кааласа, бизге дагы 40 жыл болуп калат буюрса. Ошол мезгилде, бир мезгилде биз дагы ушул улуу Жеңиштин майрамдап жатып, Түгөлбай Казаковдун «Эстелик» деген ырын ушул мектептин артында аткарганым эсимде да. Биз турмушта аталардан кеч келип, те батыштан согуш отун кечпедик. Аталар төрөлүп биз үчүн, кала берди танк алдында, кала берди танк алдында тепселип. Аталар төрөлүп биз үчүн, кала берди танк алдында тепселип. Өткөн согушкан майдандан сес берип турат бүгүн бардык жерде эстелик. Гүл ордуна койдум ушул ырымды, аталарды, агаларды, аталарды, агаларды эскерип. Гүл ордуна койдум ушул ырымды, аталарды, агаларды эскерип. Байрамыңыздар кут болсун!